Кулагым чалып бир уккам: сак болуш үчүн вирустан пияз менен чесноктон жеп алыш керек бир учтан. Коркутуп жаткан жанагы оорунун алдын алалы, эскилик кылып аластап, ысырык үйгө салалы. Көпчүлүк жерде үйүлбө, жатып тур чыдап үйүңдө. Кудайым билет эмне болот, келбейт деп бизге сүйүнбө. Жакшылап көңүл бургула, самындап колду жуугула, отура бербей ойлонуп, оорунун жолун буугула. Билинет имиш, 3 күндө көпчүлүк жерде чүчкүрбө, билбепмин эле деп кийин башыңды кармап өшкүрбө. Тарткылык болду адагы, шамалдай болуп тарады. Кудайым колдоп кааласа, кыргызым, аман калалы. Айкындык кылып эп айткан Аллахым мындай кеп айткан: алма быш, оозго түш дебей, сактансаң, сактайм деп айткан.